Субханалла, вальхамдулилля, ва ла илаха иллалла, валлаху акбар. Мына ушул төрт сөз сөздөрдүн мырзалары, сөздөрдүн улуулары, ыйыктары, баардык сөздөрдүн эң абзел ушу төртөө. Кандай кылсаңыздар, альхамдулилладан баштаңыз, субханалладан баштаңыз, Аллаху акбар. Риваятта келет, эгерде түндөсү көзүңүз ачылып кетсе, альхамдулилля ва субханалла ва ла илаха иллалла валлаху акбар десеңиз, макулбу, ошодон кийин кайсы дуа кылсаңыз, сөз кабыл болот деген да. Эгерде даарат алып туруп намаз окусаңыз, намазыңыз да кабыл болот деген. Көз ачылып кетет да түндөсү, бала ыйлап калат, кыйч кыйч болуп калат, жөн эле ойгонуп кетесиз, эшик бешигилдей болуп кетет, ар кандай уйкудан жөн эле чочуп кетесиз. Кайра жатып албай, кичине бир үч төрт жолу айтып койсоңуз, эчтеке болбойт.